Айласын таап албай жүрөм, айласын. Сагындым мен да сени, жаштыкты бирге эстейли, бирге эстейли. Тоскон мени атса ок менен, жолоттогон сөздү жок деген, кыйын кезде колу сунулган, өзүңөрдөй болот дос деген. Каталарым болсо түзөгөн, жакшы жакка мени үндөгөн, чечилбестен бирге жүрөлү, достук деген бекем түймөдөн. Эх, достор, жүрөк тандаган, айтылган сөздөн тайбаган, дос десе күйүп от болуп, көңүлгө музду салмаган. Эх, достор, сырын катпаган, пайдасы үчүн сатпаган, темирдей бекем досторум, мен силер менен мактанам. Көрүп калса достун айыбын, көтөрүшкөн сыйын кадырын, чөнтөгүңө карап дос болбой, бирдей көргөн достун бардыгын. Силерсиңер кеңеш булагым, кабар алып көңүл сурарым, бийик десем жакын досторум, канат болуп мага турарым. Эх, достор, жүрөк тандаган, айтылган сөздөн тайбаган, дос десе күйүп от болуп, көңүлгө музду салбаган. Эх, достор, сырын катпаган, пайдасы үчүн сатпаган, темирдей бекем досторум, мен силер менен мактанам. Достор, жүрөк тандаган, айтылган сөздөн тайбаган, дос десе күйүп от болуп, көңүлгө музду салбаган. Эх, достор, сырын катпаган, пайдасы үчүн сатпаган, темирдей бекем досторум, мен силер менен мактанам, мен силер менен мактанам. Кандай сонун, а? Чыйырчык деген жер өтө суук жер экен, өтө суук жер экен. Ары карагыла, кулагын кара. Кандай болот э? Андайда ноот койчу. Чат, чат. Биз отурдук, жайгашып алдык. Э, Бати, каердесиң, досум? Жерден досум. Кел, досум. Жок. Жок, Бати, келсең, досум. Батабыз, батабыз, досум. Отур. Свет бар экен, Айнуралар жакта эле жок. Фарида. Отура бер, досум, беймарал. Каерде мындай бурулганда бар экен, сайып койчу аны. Айрымдыктар бар го. Көрдөнгө ала берет экенбиз да, местаны. Досум, сен Сен меймансың. Линейкада жаман касып жүрсүң. Аялын көрдүң го. Линейкада туруп алып сүйлөп алган. Кеч болуп кетели деп жүрбөйт. Ана куш чыгармадыбы? Эч ким жок башка? Жок, эрбол. Кечээ биз сонун отурдук. Балдарга рахмат, биз ыраазыбыз. Ойдогудай, ойдогудан да жакшы нерселер болду. Слайд-шоу сен тарттыңбы? Биз аябай ыраазыбыз. Ушундай отургула. Дагы дальше ушундай жакшы күндөрдү өткөзөлү. Өтө сонун немелер бар экен, а, баягы жаш келди видеолор. Эмне дейсиз, классташтарым? Классыңбы? Баары жолу 20 жылдык майрамыңар менен. Жок, аны Майрамыңар куту болсун. Мирлан жасады. Видеосу, мен да бар экен. Сенде видеолорду Ооба, видеолор полностью менде бар. Майрамдар сонун өтүп Ал атат. жердеги слайд шоу эмелердин баары. Классташтар, рахмат силерге. Силерди көрүп атабыз. Дагы мындан буягына да дальше жакшы күндөр, жакшы Менде камера бар. сыйларды өткөзөлү. Өрдөк учуп кетип калыптыр, көл калып калыптыр. Кыздардан бери мен кыздарга отдельно кылайсың деп жаздым го. Улак болсо кетип калыптыр, болуп калыптыр да. Молодец ошо. Ошондо. Эме баардыгыңарга эме мына ушул жерге келген классташтарым, семьяңар менен бактылуу болгула. Өзүңөрдөн агаргыла, көгөргүлө. Ар дайым ушундай жакшылыктарда мындан наркы эми ушу биримдигибиз ашып, жакшы уул үйлөп, кыз берип деген ошондой тойлордо чогуу бололу, бирге бололу. Адам эмне дегенде баягы. Жакшылыктар болсун, досум. 20 жылдык майрамыңар менен куттуктайм баардыгыңарды. Ден соолуңар болсун, главный ден соолуктан. Ушундай биримдикте ойноп күлүп жүрө берели. Алыстан келген мейман, балдар, достор, кыздар, баардыгыңарга чоң рахмат. Ушинтип биримдикте ушу бири бирибиздин сөзүбүздү угуп, бири бирибиздин эмебизди эметип келип, ушинтип мынчалык биригип, жакшы, мен ойлойм, жакшы эле өттү окшойт депчи. Мындан нарагына да ушу жакшы ойноп, жакшылыктарда жүрө берели. Айтканыңыз. Алып ийейин, алып ийейин. Дейин десем эчтеке жок экен да. Сүйлөймүнбү? Урматтуу менин кымбаттуу классташтарым. Бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, ден соолуктуу болгула. Баарыбызга жакшы күндөр болсун, тойлор болсун. Тойлорго бири бирибизди чакырайлы. Ар дайым дасторконубуз ачык болсун. Ойноп күлүп жүрө берели, а? Арабыз кемибесин, көбөйсүн. Кел, досум. Кел, устат. Классташтарым, баарыңар талай Кутумундары жылдыр көрүп жүрө бергиле. Мен жаман ушундай Кең кирip. Эмне сөгөсүң? Биринин үстүнө коюп урайын мен, өзүң айтчы. Жок, мен сөк. Кел, Элка. Сен эмне? Мен Сүйлөп алайын. Сүйлөп камера. Силер дагы аялдарыңар 20 жылга туура түшүнүп Ошо баргылар. Ыраазы Эй, мындагыла. Барышын не обязательно жөнөткүлө деп. Ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт. Мына алыстан келгендер, көрбөгөн балдарды көрүп, көрбөй канча мына эмеден канча мына окумуш, канча 20 жыл болсо, 20 жылдан бери көрбөгөн классташтарым, аябай кубанычтамын. Баарыңар ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр болсун, бала чакаңар менен, келин балалар менен дайым эле Бисмиллахиррахманиррахим. сүйүнүп жүрө бергиле. Силерди өзүм карабасам, Дагы эмне дейм? силерди эч ким карагыдай эмес. Балдардын баары жана терең ыраазычылык билдирем. Отурбайбы? Кечээ аябай сонун болду. Горка деп үйгө чыгып. Дайым эле биздин балдар жадырап жайнап, жарковтой кайнап, кызгалдактай ачып жүрө бергиле. Кайнап аткан адамды эмне өчүрүп атасың? Кел, Азиз. Кел. Деп койду. Ке, Азиз. Айнисинин жанында эки атам. Сага жөлөнүп келейин. Анан бакем бакпай калды. Силердей классташтарым бар экен, суктан баардыгыңар. Эсендин алдына отуруп жооп бересиң, мен сени неме. Наказание. 20 жылдык кечеде баардыгыбыз чогулуп отурабыз. Мына жерде баардык классташтар, баардыгыңар биринчиден семьяңар менен аман болгула, тынч болгула. Мына жерде кыздарыбыз алыстан келип атат, жакындан келип атат. Баардыгыңарга чын көңүлүмдөн ыраазычылык билдирем. Анча мынча жанагындай минус жактар болбосо, көрбөй өтүп кеткиле, плюс жактарды көбүрөөк көргүлө дегендей. Эми кайсыл жерде болбойлук, баардыгыбыз аман болойлук, тынч болойлук, семьябыз менен бактылуу болойлук. Ар дайым ушинтип ак дасторкондун үстүндө жадырап жайнап, чорподой кайнап жүрө берели. Э, ушул балага бир кол чаап койчу. Кол чаап койгула. Бакен, кирбейсиңби, Не окубайсыңбы? десем, класстар, мен силерди көргөнүмө абдан кубанычтамын. Алик, келдеши. Табышканыбыз сый болуп жүрө берсин. Андан кийин улуу үйлөр, кыз чыгарып. Ушул балдар, силерге абдан ыраазыбыз. Сыйыңарга чоң рахмат. Табышканыбыз сый болуп жүрө берсин. Эмне дейбиз, балдар? Кечеги эле сөзүмдү кайталай берейин, а. Өтө кубанычтамын. Э, досум, бүгүн жакшы жанысың. 20 жылдан бери көрбөгөндөрдү көрүпчү. Бирок сен кубанычың көрүнбөй эле турат, э. Сен эми көрбөйсүң да, эми. Башкасы көрсө болот. Кайта жүрө бересиң. Кроме дегендей да. Бирок улам аябай молодец. Баарыңарга ден соолук, бакыт, ден соолук болсо баардыгы болот. Бәтини 20 жылдан бери көрүп элем жок, көргөм. Аллага таала. Анараны көрүп элем. Венераны көрүп элем. Мынаны көрүп элем. Мынан ким? 20 жылдан бери биз деле көрө элекпиз. Сени көрүп Тууган болуп экөөбүз көрүшө элекпиз, так что. Ошол баарыңарга ден соолук. Айтылган сөздөрдүн баарына кошулам. Ден соолук болгула, өмүрүң аман болгула. Катарыбыз келбей эң негизгиси. Анан балдар, баарыңарга чоң рахмат, биз ыраазыбыз, кыздар. Баары сонун болуп атат. Ооба. Сонун, супер. Онан кетейин, досум. Сагынбаев. Ооба. Сен али сен азмат. Менен эле келип калды. Билинбей эле 20 жыл өтүп кетти. Бизди корову Тынч бололу. Кечээ 25инде жакшы өткөрүп алдык. Биринчи кызыл. Мындан кийин да сый урматтарыбызды сонун кылып Кызыл өткөрүп көйнөк. алалы. Бири бирибизди сонун сыйлап. Көйнөкчөн келип эле кеткен. Кызыл көйнөкчөн Баарыңа кайнаган. ден соолук, үй бүлөңөрдө тынччылык болсун. Оорубагыла. Ушу 30-40 жылдыктарда да ушундай сонун ден соолукта, жакшы маанайда жолугушалы. Кыздар. Алтыда төртөө болсо керек. Эсенди деп болбу. Березем, классташтарым, мен аябай кубанычтамын. Ушинтип 20 жылдан бери мен эч кимди көрө элек элем, мына ушу 20, жок, койчу, баардыгы жапжаш боюнча, супсулуу боюнча, баягы 11-класста кандай, ошол эле боюнча экенбиз. Бир аябай сонун, ишиңерге ийгилик, бактылуу болгула семьяңар менен. Кудай кааласа, дагы бир 30бу, 40пу, ошо жылдарда ушундай жапжаш боюнча арабыз кемибей, сонун ушул күнгө жеткизсин, э, бизди. Рахмат, ыраазыбыз. Маликов. Чырыш. Кепкен кичине тосуп калат экен. Баарыңардын байрамыңар менен. Баарыңардын 20 жылдык майрамыңар менен. Ушинтип жолукканыбызга абдан кубанычтамын. Абдан сонун өттү 20 жылдык. Ушундай жакшылык күндөрдө дагы отурайлы, 20 жылдыктан 40 жылдыкта отурайлы. Баарыңар ушундай жакшы маанайда ушинтип жолугуп жүрө берели. Үй бүлөңөргө бакыт таалай каалайм, көбөйүшкүлө, уул кыздарыңардын урмат сыйын көргүлө. Баарыңарга ден соолук каалайм. Рахмат, досум. Чайдан эме алам, сен узатармын. Жок, мына чайдан жол жак болсо. Чайдан алып. Жок, Кубаныч, жыл сүйлө, досум. Куба. Кичине Катарынан. Башты кичине чыгарып сүйлөөр, досум. Башта ауылда коюп эле. Чурашан чайларды секип кое бербейсиң, досум, сен. Досум. Биз баягы ат басып жаткан кездегичи деп. Кое берсин чайды. Арасында кетип барат да, чынбы? Ала туруп койчу, мындан туруп койчу дебейчи. Сен мешать кылбай. Давай, давай. Эмне деп отурсаң жакшы деп. Куба сүйлөйүн деп аткан, кел. Ге, эми сүйлөйүн деп атты эле да. Давай, давай. Куба, давай. Сөзү бурбай туруп. Сөздү бурбай туруп. Эчкимге бербейсиңби? Сиз бере бересиз ба? Бере берем, берчи. Айтор, досум. Кубанычтын белгиси, досум. Сен кубанычтасың да. О, наракта пустой пиалаларды берака өлкө жылдырдың, досум. Кубаныч сүйлөп. Кубаныч, өтө кубанычта. Кубаныч ичинен сүйлөп. Баарына кошулабыз, алганыбыз. Кошулбайлы. Э, Чоке, Кубаныч экөөңөрдүн атыңардан анда өзүң бир Мына классташтар, дагы салам алейкум. Досум, сен жок жаратып болдуңбу? 20 жылдан бери жолукпай, чоңоюп, ушундай ушу даражага жетип, ушундай болуп, ынтымакта болуп жүрө берели. Бере берейин, а? Бири бирибизди сыйлашып, катташып. Көк чайды алам деп кете сага. Бири бирибизде жакшылык болгондо бала келди. ошо Иче бересиңби? чакырып дегенде. Болду, ал. Жакшы катташып жүрө берели. Балабыз үйлөнгөндө, кыз бергенде, үй той кылганда баары жолу ушулар баары жолу классташтар биримдикте болуп, мен кубансам, классташтарым кошо кубанып дегендей. Ошондой болуп жүрө берсек, ошондой бакытка эмне жетсин. Семьябыз менен бактылуу болуп, бала чакабыз менен ынтымакта болуп, кичине нерсени дагы кеңешип кесип дегенде, ушу ынтымакта катташып жүрө берели, достор. Катташканыбыз үзүлбөсүн. Баардыгыбыз бактылуу болойлук, ден соолук чың болсун, өмүрүбүз узун болсун. Мен кааларым ушул. Кел, Газы. Сөздүн алдын экинчиси болду. Мына анараны, мына ортолугунда Макенге. Ооба, Макен, кел. Жок, мен эмнеде? Макен, кел, досум. Азыр бир стол койдурайын. Ырдан баштайынбы, бийден баштайынбы? Любойдон баштайбыз. Бир сиңгиле ырдайынчы анда. Бекер карап турбайын деп баштап туруп. Ала, чубак. Не дейбиз? Биринчиден, баарыңардын майрамыңар менен, баарыңар ден соолугуңар болсун. Бала чакаңар менен, үй бүлөңөр менен аман эсен болгула. Bunдан нары мындай күндөрдүн көбүн өткөрөйлү дагы, тез тез жолугуп. Жакшы күндөр өтүп атат, эртең бүрсүн будан да сонун күндөр өтөт. Спонсор эч ким жокпу? Спонсор чыгат. Улап эле. Чыгат, чыгат. Тез бүтүп кеткенсиз, мага күндөн күнгө баягындай тез тез өтүп кетип атат да мына акыркы күндөрчү. Секин секин. Эртең башкасы. Сен калат тилегиңди айтып берсең. Тур, сөздү узайтайын да. Съездин бою бар. Өткөндө. Өчүп кеңири, досум. Главный, баарыңарга ден соолук. Жакшы, жакшы. Будан кийин өткөрөйлү узак узак немелердичи. Болду эми мына. 10 жылдык, 20 жылдык дегендер өтүп атпайбы азыр. Будан нарагын 30 жылдык, 40 жылдык кылып улап кете берейли. Алло дегенде эле келе берсең, биз тосуп алып өткөрө беребиз кыздардычы. 30унан кийин элдин баары покойный болуп кетсин. Болбойт э. Болбой э. Ошончо ынтымакта баягы. Жүрөлү, сүрөт болсо жүрөт болгула, кыздар эле кандай да кандай. Покинул болбойт э. Биз баарыбыз. Болгондорду игнор кылып салабыз. Сашка, катуураак сүйлө. Биринчиден, майрамыңар менен. Стол коелукпу? Стол коелук. Молодец. Короче, мындай окуганда да мындай эметип калдым. В класс, анан кийин А, анан Г болуп калдым да. Универсал экенсиң да. Кайсы экен уткан эсте жок. Так что капа болбогула мага. Класс болосуңбу, А класс болосуңбу, акыры биз бул болуп. Болду, болду. Айтасың. Анан мага айтып коя. Эмне дейсиң? Баарыңарга ден соолук, үй-бүлөлүк бакыт, байрамыңар менен ушинтип байрамдап жүрө бергиле, ынтымакта бололу, а? Ден соолукта, бала чакаңар менен. Барабан. Бала чакаңар менен биримдикте, ден соолукта. Өмүр берекерге Аллах Таала ырыскы берсин. Бактылуу, талайлуу болгула. Амин. Рахмат, Саршок, олчап кол, Саршок. Сагын. Санка. Ажос чекеде сүйлөп. Сенде турат Эмне дейсиң? Баарыңарга ден соолук. Ылдыраак сүйлөшчү. Камерага карап, камера. Биринчиден ден соолук, ден соолук барса баары болот. Семьяңар менен баарыңар бактылуу болгула, бала чакаңардын, кызыңардын ушу үйлөрүндө калат, бала чаканын, кыздардын ушу тойлорунда гана жүрө берели. Тойлор гана болсун ушу. Жакшылыктарда гана жолугушуп жүрө берели. Кыздар, силерге рахмат чоң келип бергениңиз үчүн сыйлап. 29 менен бир койду. 20 жыл. Болсун, жигиттер. Я макен барсың. Маке тургандар мына. Бизге бир болча. Келем, келип бир сүйлөй. Сүйлө, досум, батпай келди. Ден соолук, 20 жылдар менен. Баарыңар. Бул карат ясно. Жыкы. Жыка сүйлөп коесуң. Жок, айтайын, сүйлөп. Жок, сүйлө, сүйлө, азыр келди го. Биз ушу 20 жылды жакшы өткөрүп атабыз, будан нары да жакшы өткөрөйлү. Баардыгыбызга эсенчилик, ден соолук, узун өмүр. Ушу классташтар ар дайым бири бирибизди сыйлап эле жүрө берели. Ушу тойлорду Ушу семьялар менен бактылуу болгула, кызматын көргүлө, кызыңардын кызматын көргүлө. Ар дайым эле ушинтип катташып жүрө берели. Жаман болбой. Рахмат чоң сыйыңарга. Мен мисалы баягыдагы бир сыйра машинада келатып бир сыйра айтып кетти. Классташтар, баардыгыңар бактылуу болгула, көп көп ийгиликтерге жетишкиле. Турмушта ар нерсени мисалы көрүп келдик жашоодо. Классташтар, мисалы, канчалык көтөрүлсөңөр дагы, бактылуу болсоңор дагы, биз мисалы сүйүнөбүз. Тууган кандай болот, дос кандай болот, компания кандай болот, билбеймин, бирок классташ деген негедир эле силерди карап биз бактылуубуз. Мисалы, канчалык бактылуу болсоңор, канчалык көтөрүлсөңөр, биз силерди кошо колдоп жүрөбүз. Мисалы, бактылуу болгула, тынч болгула, жакшылыктарда гана көрүшөлү. Сахалинге өткүлө да койбойм. Мана мына азыр Классташтардын эмелер иш тормозу иштебейт, Сахалинге деле өтүп алат. Мына жерде Газ тепкен бойдон эле кете беришет да. Тормозу жок. Тамашалап отурган жакшы, а? Ана мына тамашалап койсоң эле, анан чыгып болгондон кийин быт сен мени тамашаладың го деп. Мына жерде классташ кыздарды, классташ балдарды көрүп сүйүнөт экенсиң да. Баягы балалык чак деген ол башка нерсе экен да. Мына 20 жылдан кийин ошо балалык чагын көрөт экенсиң да. Мындай секин карасаң, ошо баягы балалык чакта баягы кыздар, балдар болуп ойноп жүргөн мезгилдер мисалы башка да. Ошо мезгилдеги кылыктарды, баягы сөздөрдү айтса, уже ошо мезгилге кичине болсо дагы барат экенсиң да. Мен ошондой нерсени көрүп, Баары сүйүнүп, ошон үчүн баардыгыңарга рахмат келгениңерге деп атканым. Нурлан, сага кошулам мен. Рахмат. Ол кошпойт, отдельно эле сүйлөгөн. Баарын деп атам, кошабыз. Адамчы негизи канча жыл өтсө деле адам мындай. Адам өзгөрүшү мүмкүн экен, бирок характери эч өзгөрбөйт экен да. Өзгөрүш кыйын экен да. Адам мисалы 20 жыл өттү, ошол окуучулук кездеги характерлер ошол бойдон да. Мисалы күлүп чайнап жүргөн адам ошондой эле күлүп чайнап жүрөт. Оорубасыз адам ошол бойдон. Мени өпкүм келип атат да деп айтты. Бул жерде ошол нерсени баягы жаш кездеги нерсени көргөндө, ошо эстеген меники да ошол болду. Баягы группаны жаңыдан ачып атканда өңкөйүн жаман көрүнүп, кышта ачканбыз группанычы. Анан кийин жазда зорго өңкөйүн өзүнө деле айтты. Айна касына чалып. Айланып эле сен мындай эле сурай берипсиң да, тип чоңураак айланып. Жок, экөөбүз канча жолу жолуктук, менен бир сурап койгон жок да. Жок, мен сенде бар экенине билген жокмун да ол мезгилдечи. Мына өңкө вообще өзгөрбөптүр мисалы. Мындай эле, азыр ошондой. Мына елка вообще өзгөргөн эмес, мурда кандай эле ошондой. Эсек окуп жүргөндө кандай эле, азыр. Баардыгы бул жакта баардык эле, мына кыздарыбыз баардыгы. Кырсык кете берет эле го сразу. Мына сары өзгөргөн бирок. Эмне болду? Кичине кызарып калыптыр, а? Кичине кызарып калган да. Мен кызардым, ооба. Бирок базарда классташтар сиздер үчүн. Молодец, красавчик. Азизди. Туулган күнүңүздөр менен. Гонконг деп койсуң. Бираз дан Андан узатып бергиле. Эмеге салсаң. Ушундай классташтарым бар экенине суктанам, э. Молодец. Биз сонун отурабыз, э. Сен бар экениңе биз суктанабыз де. Болду. Азизди деген досуң бар деп. Азизге кыздар азыр ыраазы болуп атат мисалы. Жана берки машинада жүргөндө советтен чыккандан баштап бул жака келгенге чейин тоос айтып, мисалы каалоо тилек айтып, сага ыраазычылык билдирип атат бирок. Мындай айткандачы. Я согласен. Кол чабыңар. Кол чап Азизбеке. Эми эртең жолугушабыз, бүрсү күнү жолугушабыз. Ошол жерде эме аялдар, мына биздин балдардын аялын тааныбагандар ошол жерге барат, ошол жерден таанышабыз. Тезделер менен да жакшыраак таанышабыз, отурабыз буюрса. Эми баарыбыз нерсе алды да, кудай кааласа. Анан эми азыр чынына келгенде азыр сонун күндөр алдыда да. Эми кудай кааласа ошо сонун күндөрдү чогуу силер менен бирдикте, чогуу ынтымакта өткөрөбүз. Баягы өрдөк уча берет да, көл калып калат ошол жерде. Кандай жара? Жарабы? Ассаламу алейкум. 20 жылдык майрамыңар менен, кыздарики, балдарики. Жерде отурган баардыгыңарга ден соолук. Желаем на счастье, крепкого здоровья деп кетти ана. Ооба. Все было очень. Силер менен классташ болгонума я очень рад деп коеюн. Мати отурупчу. Мага десе. Табандыңды да койсо. Кызына. Устат балыктардан салып берген кыздарга. Устат кызматта. Устат сүйлөгөнчө досум. Баягындай сүйлөп, мен салып атам балык, карел, марел деген. Жеткидей кылай бир эмеден. Мындай кое бересиз, балдар кыздар ала берет. Бирден берер, салып берер. Бирден жетебиз. Тарелкаларды алдыңарга коюп эле бирден ошентип эле жей бербейсиң. Казы бир жалап көрбөйсүңбү? Устат экөөбүз мектепте окуп жүргөндө жакын эле ошо. Иштеп көр десең, ала деп жала болгон. Иштеп эле дейм. Я мына эме кишим. Болду биякта. Кишим. Балыктын башын ошодон баштап. Мыналар болсо үшүп отурат да, мороженое жеп атышат. Жок, мен уже неметип койдум. Жок. Мына. Мына влажный. Бисмиллахиррахманиррахим. Силерге да болуп калды го, балдар. Мынанда турбайбы? Бирбесин. Төшөк токтолуп атам. Жетти бар жогорго? Ооба, жетти. Тилек. Арча майрам башталды. Майрам бүттү, арча майрам башталды. Неге чакырбайт да, 87-лерге эстафетаны өткөрүп бербей кыздар деп, кыздар чакырып койсоңор, э? Эме, балдар өткөрүп берет, жана балдар өткөрүп берет. Бар, мен көчүрүп бүт деле мен. Азыр уруш кетсең, сразу да пас. Мындай болуп. Аяштарыбыз да жакшы да өзүбүз. Бирок аябай жакшы отурат. Эртең 6га. Өтө шайыр экен бирок. Мага келип туруп чыгып атканда, аяш, эч эле колун карматпайсың ба деп. Мен кармап алчу деп. Кармат ана. Карматып койдуңбу? Карматып койдум. Кармабай калдым. Колду карматтыңбы? Жок, оң колумду. Кармаса. Ортон колун. Сен как? Пип-пип деп кое берең. Ушул видеоңчу 40 жылдан кийин баягындай неме кылсаңчы, отображение этсең, слайд шоу, ошол сонун. О, балыкты же дейм. Сага бердим мен жидигимди деп. Карысын дейт бул эми, болду. О, бул бир нерсе. Эсен де кармап түшүнө берет. Карап кола бер. Тешикти карап кола бер. Тешикти, тешик. Кайерде тешик бар? Башка вариант жок. Эмне деп айтам, жыртып айтам. Он сен толуп турат эле. Сен бир күн калганда киресиң, а? Жордуп атып. Менен кийин анан кайра башынан дагы чыгып, оңдоп чыгат, кечеги окуп баратабы. Сен жакшынакай окуп баратасың да? Тамагыңар таттуу болсун, жигиттер. Өтө сонун болот. Воскресенье 5. Эң туура, э? Досум, биздин тилектер, жакшы сөздөр, бул жакшы нерселер. Я балдар эми жагы көңүл бургула эми мына эме. Башка кичине. Сонун болду, а? Жок, курсаңар тойдубу? Тойду, сонун болду. Тойбосо айткыла. Жок. Эми патадан бер эми. Эми оронгон эле сени келсин. Бер эми патадан. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллахка чексиз шүгүр, ушунча баарыбыз биригип, 20 жылдан кийин биригип ушинтип жолугушуп атканыбызга, Кудай кааласа дагы 30 жылдык, 40 жылдык дегендерде ушинтип баарыбыз катарыбыз кемибей бирге болушка Аллах насип кылсын. Сага чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Эми тилектерди кылсаң, тилектериң орундалсын. Дайыма ушундай чай берген күндөргө жеткизип жүрө берсин. Алар колубуз, берер кол койбуз дейт го, ошондой берешен кол болуп жүрө бер. Кошумчалар бар. Жакшылыктар болсун макенең, да досум. Болгула. Уул кыздарыңардын урматын көргүлө. Ар дайым ушундай жакшылыгыңы, ушундай жакшы күндөрдө ошо силер менен чогуу жакшылыгыңарды бирге бөлүшүп, бири-бирибизди колдоп дегенде ошентип жакшы күндөрдө дасторконун жайып жүрө бер, досум. Иштериңе ийгилик, ушу бактылуу болгула. Айшененин да өмүрү узун, ден соолугу чың болсун. Үй бүлөң менен, тууган уругуң менен жакшы күндөрдө, жакшы тойлордо бирге бололу. Жалаң жакшылыктарда бололу. Амин. Жакшылыгында бирге бололу. Катар сүйлөй берели. Эмне дейбиз, Макен? Чоң рахмат да, ушу дасторконуң ар дайым жакшылыкка жайылсын. Балдарың жакшы күндөрүн көр, а. Келин балам менен бактылуу бол, Айшененин өмүрү узун болсун. Ушинтип ар дайым ак дасторкондун үстүндө ойноп күлүп жүрө берели. Бизге берсең, сага Кудай берсин. Ушинтип баарыңарга чоң рахмат, ушинтип келип, эр шаркак болуп отурганыңызга. Будан наркысы жакшы катташып, тойлордо ушинтип отура берели. Мен да кошулуп кетейин, баарыңардын сөзүңөргө кошулам. Ден соолугуң болсун, өмүрүң узун болсун, аздап жадырап жайнап жүрө бер, машинаңдын баллондоруна шамал өтө берсин, балдарыңын, кыздарыңын, Айшенебиздин астында, төрүндө сый урматта, сый конокто болуп жүрө бер. Талашканыбыз сый болсун, ар дайым ушинтип ынтымактуу болуп эле сыйлашып жүрө берели, классташтар. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр, чай бергениңе рахмат, чоң рахмат. Амин. Досум. Рахмат, чоң рахмат. Нурлан, Нурлан сүйлөсүн. Молодец, досум. Али, эмне дейбиз? Мына жерде Макен досубуз атайын ниет кылып, ушу мына баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, будан ары дагы ынтымагыбыз бириксин деп атайын ниет кылып, ушинтип необычный болсун деп бул жака балыкка алып келип атат. Ушу бир күнүбүз дагы мындай үйдө отурбай бирибизди сыйлашып өтөйлү деген убакыт болуп атат. Азыр ошол бир күн мына жамгыр жаап калса да, ушул жамгырга карабай атайын ушул жака келип отурабыз. Ушу келген кадамыбыз ушул жарыгынан болсун, ар дайым бири бирибизди сыйлап жүрө берет. Мына Макен досума чоң рахмат, досум. Сен да бала чакаң менен, семьяң менен кайсыл жерде болбосун тынч аман бол, балдарыңдын өмүрүн берсин, аяш менен бактылуу бол. Мына классташ балдарга бардыңарга дагы чын ден соолук, узун өмүр, силер да бактылуу болгула, талайлуу болгула, кайсыл жерде болбосун башыңар аман. Ушинтип ак дасторкондун үстүндө жадырап жайнап жүрө берели. Эмнеге түшүп калса? Макен, рахмат да чоң. Ушунчабыздын башыбызды бириктирип, чоң рахмат. Үй менен аман бол, келинчегиң окуңар, уул кыздарыңардын урмат сыйын көргүлө, бактылуу ата, бактылуу апа болуп жүргүлө. Главный ден соолук болсун. Балдар, силерге да чоң рахмат. Мен деле. Мына кыздар балдардын айткан сөзүнө кошулам. Кыздар балдар баарысына ыраазы болуп атат, ыраазыбыз. Ошо менен бирге эле былтыртан бери эле айтып жүрөт, кыздар чакыргыла, мен сыйлайын, аш кылып берейин деп былтыртан бери айтып келди. Убакыт азыр келиптир. Мына бүгүн ушу сага ден соолук, үй бүлөң тынч бол, аман бол. Ошо кыз чыгарып, улуу үйлө, Кудай кааласа, ошо кыздарыңдын тоюнда, балдарыңдын тоюнда биз ошол жерде бололу, Кудай кааласа. Ушу талашкан сый болуп, сый үстүнө жүрө берели, катарыбыз кемибесин. Мына балдар, кыздар баарыңар алтындай убактыңарды бөлүп келиңер, Макен деп баарыңарга ийгилик. Ушу ар дайым ушу жакшы эмелерде жүрө берели. Анан эртең дагы Кудай кааласа 6га келесиңер, Кудай кааласа биз сыйлайбыз, Кудай кааласа. Баары жакшы болот. Келинчегиңер менен келгиле. Биз да силерди тосуп алабыз, Кудай кааласа. Киребиз, жетип. Ооба, кечээ. Марта. Силерге рахмат. Ушундай алтындай убактыңарды бөлүп келип бергениңерге рахмат. Келбегендер эми өздөрү билсин. Дагы рахмат. Баарыбызда ден соолугубуз болсун. Алдыда кандай жакшылыктар болсо чогуу тосойлу. Катташайлык, катарыбыз азайбасын, а. Эсен аман үйүбүзгө жакшы ойноп күлүп жете алайлы. Келгениңерге рахмат. Жакшы. Азыр, азыр. Өчүрүп менен, э? Марта, Марта. Болду, өчүрүп менен. Рахмат, Макен. Сага биринчиден ден соолук, иштериңе ийгилик, келинчегиң экөөң бактылуу, уулдардын урматын, кыздардын кызматын көргүлө. Балдарга рахмат, мына ушул жерге ушунча сыйлап бири-бирибизди келип атканыңар. Ишиңерге ийгилик баардыгыңардын. Рахмат. Досум, эмне дейбиз ушу? Сүйүнүп. Ден соолук кылам. Мына ушу баарыңарга бакыт. Ушундай жолугуп отурганына өтө кубанычтамын. Балдарыңардын урматын, кыздарыңардын кызматын көрүп жүрбөй эле. Лакен, сага ушу чоң рахмат. Бизди сыйласаң, сени Кудай сыйласын, досум. Биринчиден, ден соолук, экинчиден, бакыт, калганынан секинден боло бер да, досум, э. Амин. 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 Биз өзүбүз чогуу. Не дейбиз? Ушу биринчиден, заманыбыз тынч болсун, э. Ушундай эле, Макен. Ушунча адам башын бириктирип чай берип атасың, рахмат. Үй бүлөңдө тынччылык болсун. Жүзүңдөн жылмаюу кетпесин. Ушу бала чакаң сый урматын көр. Үйүңдө бактылуулук болсун. Ушу ар дайым жолуң ачык болсун, калгандарыбыз, э. Ушу жакшылыкта жүз көрүшөлү. Амин. Не дейбиз, Макен досум, ар дайым дасторконуң жакшылыктарга жайылып жүрө берсин. Аяш көңөр бактылуу болгула, ишенемин өмүрүн берсин, кыздардын, балдардын күнү күчүн көргүлө. Классташтар, силерге да рахмат келип бергениңер. Ар дайым катарыбыз кемибесин, а? Дасторконуңуз жакшылыкка жайылып. Не дейбиз, а? Амин. Альхамдулиллах, альхамдулиллахи раббил аламин. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. Жаратканыңа шүгүр, бергениңе шүгүр, я архамар рахимин. Ушул нематтарыңын баарына шүгүр кылабыз, я архамар рахимин. Ушундай жакшылык күндөрдү жолукканыңа шүгүр, я архамар рахимин. Раббана тақаббал иннака антас самиул алим ва туб алайна я мавлана иннака антат таввабур рахим. Я архамар рахимин. Ушул жерде алакан жаап отургандан баарынын үй бүлөсүнө ынтымакчылык, токчулук, береке бериң, я архамар рахимин. Өзүңүн ырайым эшиктерин ачып, я архамар рахимин, берекеңди жадыргын, я архамар рахимин. Жана ушундай эле Маккенин үй бүлөсүнө өзүң ынтымакчылык, токчулук, береке бериң, я архамар рахимин, ырыскысын жеңил кылгын, я архамар рахимин. Жана көп балалуу болушун насип кылгын, эмне тилектери болсо, тилектерине жеткизгин, я архамар рахимин. Амин. Ошондой эле ушул жерде отургандардын эмне тилектери болсо, ошо тилектерине жеткизгин, я архамар рахимин. Жана улу жокторго уул бергин, баласы жок, кызы жокторго кыз бергин, я архамар рахимин. Я архамар рахим, ушундай ар кандай жамандык, апат, кырсыктарынан өзүң сактагын, я архамар рахимин. Жана ушундай жакшылык күндөрдө отуруп жүргөн өзүң насип кылгын, я архамар рахимин. Алдыда ушундай ар дайым жакшылык күндөргө жолуккан өзүң насип кылгын, я архамар рахимин. Ушул жерде баарыңарга келгениңерге чоң рахмат. Баарыбыз ушинтип жолуктурганга Аллах Таалама чексиз мактоолор болсун, а. Ушундай жолугушуулардан дагы көп жолу жолугуп отурайлы. Ушундай жакшы күндөрдө жолугайлы. Роббана заламна анфусана ва иннака антат таввабур рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Би рахматика я архамар рахимин. Мезгилдерге рахмат, бирок ушинтип ишенип жөнөтүп атканга. Макен, ушунча досуң дасторкон жайып, ушу балдарды, кыздарды сыйлаганына чоң рахмат, досума. Ушу түбөлүк эки дүйнө бактылуу бол, досума, эч кошкон эч качан үзүлбөсүн. Урматыңды, кыздардын кызматын көр, досума. Ушу Айшенин өмүрү узун болсун. Ушу тууган уругу менен, ушу дос жоролору менен ар дайым ушинтип жайылган дасторкондун үстүндө күлүп жайнап жүрө бер, досума. Силер дагы бактылуу болгула, жезделер менен. Силер дагы уулуңардын урматын, кызыңардын кызматын көргүлө. Балдар, силер дагы бактылуу болгула, аяштар менен ушундай дасторкондун үстүндө ар дайым жолугуп, ушу жакшылыгыбызды бирге өткөрүп жүрө берели. Макен, ушу кутулуу бол, үй бүлө менен тынч бол, аяш менен кармашкан колуң үзүлбөсүн, бала чаканын күн күчүн көр, досум. Ошо балдарыңдын, кыздарыңдын бактылуу болушуна тилектешмин, сен бактылуу болушуна тилектешмин. Айшенин жакшы сыйлап жүрөйүн. Дасторконуң ар дайым ушинтип досторго, классташтарга жайып жүрө берсин. Сен дагы ден соолугуң болсун, өмүрүң узун болсун. Ушунча сыйлап келгениң рахмат болсун. Ошо балдарга жакшылык, амандык каалайм, а. Ден соолук үчүн, өмүр узун болсун. Ушунча 20 жылдык деп атайын алыстан келип атасыңар, алтындай убактыңарды бөлүп, а. Силерге хам рахмат, достор, классташтар. Тилеген максатыбыз ойго аша берсин. Бактылуу болойлук, а. Байысаган, кедей болсогон, баарыбыз тегиз болойлук, а. Ооба. Адам байыган сайын бийиктей берет экен. Өзү негизи мындай мөмөсү чоңойгон сайын ийилет го. Биздин дагы байлыгыбыз ошентип көбөйө берсе, биз мөмөдөй болуп ийилип жүрө берелик, а. Ар дайым катташканыбыз үзүлбөсүн, а. Рахмат. Жакшылыктар болсун. Азиз. Саматтан сага бекер бербептир деп. Сүйлөп койдуңуз. Сүйлөп. Так, 20 жылдык байрамыңар менен, жигиттер. Силерди сыйлайбыз, урматтайбыз. Ушундай классташтарым бар экенине мен куттанам. Дальше больше кандай катташабыз, группадан чыкпагыла, кандай кылабыз? Кандай кылабыз? Жакшылыктар болсун. Байрамыңар менен, короче. Сагын. Санка, кел, не дейже? Макен, рахмат чоң, катта, чоң. Семьяң менен, үй бүлөң баарыңа тынччылык, аманчылык болсун. Ушу баарыңа ден соолук, Айшандар, чоң балдар ден соолугун берсин, ошондой көптөр жашасын. Бактылуу болгула, бар болгула дегендей, бай болгула, ушинтип сыйласаң, сени Кудайым сыйласын. Ушу баарыбызга ден соолук, тынччылык, аманчылык, ушинтип жакшы күндөрдө ойноп күлүп, ушу бири бирибизди сыйлашып, жолугушуп жүрө берели ошол. Амин. Амин. Кел, Кенжебек. Кел, Макен, досум. Рахмат, а, ушинтип сыйлап, бала чакаң менен аман бол. Ден соолуктуу болгула, үй бүлөң менен тынч бол, досум. Рахмат. Сен бизди сыйласаң, сени Кудайым сыйласын. Анан балдар, кыздар, силерге да ден соолук, иштериңерге ийгилик каалайм, а. Амин. Мамай. Ушу эмне дейбиз, а? Кыздар, балдар, ушу 20 жылдыкты жакшы өткөрүп алайлы, а. Анан кийин мына Макен досум, рахмат чоң сага. Ушунчабыздын башыбызды бириктирип сыйлап атасың, досум. Сенин дагы ишиңе ийгилик. Бала чакаң менен тынч бол. Ошо үйүңөн уул үйлөп кыз чыгар, досум, а. Баардыгыбыз тынч болайлы, аман болайлы. Тойлорго чакыргыла. Жакшылыктарыңарга чакыргыла. Азыр сүйлөп, азыр. Горка дейм. Биринчиден, байрамыңар менен дагы бир жолу. Ден соолугуң болсун. Главный ден соолук, калган нерсе табылат. Ишиңе ийгилик. Жалпы өмүр узун болсун. Сен бизди сыйласаң, Азыракта шагырды өтүп кетти го. иштериң байсалдуу болсун да. Тилеген максаттарыңа жет. Тынчтык болсун. Калган баары жагыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик, бактылуу болгула, бай болгула. Дастарханыңар ар дайым ушундай жакшылыктарга жайылып жүрө берсин. Эми мына Сашка менен жыкыга. Кел, жыкыбай. Сашка, экөөңөр. Сүйлө ана, Макенге сүйлө. Сашка, сен. Дасторкону дайыма жакшылык тойлорго жайылсын. Балдарым менен, аяш менен бактылуу, талайлуу үйлөрдөн болгон. Ден соолук каалайм, ишиңе ийгилик, Айшинин өмүрүн берсин. Ушул Айшине силердин төрүңөрдө дайым бал байбиче деп жүрө берсин, байбиче ошолорду сыйлап, силер дагы ошолордун катарында балдарыңыз менен ошол Айшинин кандай сыйласа сыйлай бергиле, ден соолуктуу болгула, ишиңге ийгилик, рахмат. Дайыма дасторкон тойлорго жайылып жүрөбүз. Ар жерде тынччылык экен, я жолуккан. Говори! Красавчик! Я анара. Рахмат сага. Ийгиликтен себеп болуп чогулуп калыппыз баарыбыз. Аяш, бактылуу болуп, бала чакаң менен. Ден соолук Айшенин дагы көтүнгө көп болсун. Ушуну баарыңарга рахмат. Эртең сейил болуп чогулуп калыппыз. Аят болсоңор, аман болгула. Үйлөрүңөр менен тынч, аман, ден соолугуңар чың, бактылуу болгула. Макен, мен сүйлөйт окшойм, мен кыргызча сүйлөп айтасың сен деп. Макен, рахмат чоң. Бактылуу бол, ден соолукта бол, тынч аман болгула, жакшы жүргүлө. Жакшылык гүлдөргө жолугуп жүрө берели. Аллаху акбар. Сүйлөйүп атат, эмне болду? Аллах субхана таалачы. Аллах таала ыраазы болсун. Мынча сыйлаганыңар, Алла ыраазы болсун, достор. Мындай күндөрдөн жакшы күндөр дагы алдыда, жакшы күндөрдө жолугайлы, жакшы күндөрдө отурайлы. Ушу биз ыраазыбыз, достор. Мынча алыстан келдиңер деп сыйлап атканыңарга. Мына келген күндөн баштап биз сый көрүп атабыз да. Мисалы, келген 23 келдик, 23үнөн бери сый көрүп атабыз. Келдик, сразу немеге келдик, аштын үстүнө келдик болсун, андан кийин эртең жексенка сыйладык болсун. Бул жакта Малик досубуз сыйлап атат, Алла ыраазы болсун баарыңарга. Ушул Аллах субхана таала кылган ихсандарыңарды кабыл кылсын. Аллах субхана таала өзү кыямат күнү эселеп эселеп көбөйтүп берсин, а достор. Ошол эмне ниетиңер, тилегиңер болсо, тилегиңерге жеткиле. Еще, короче. Баарыңардын ишиңерге ийгилик. Ошол ушинтип жадырап, жайнап эле ушинтип жүрө берели. Амин, амин. Сан келсин, достор. Алла кабыл болсун. Кимде? Исламдар келет. Нурлан, Али, Түштүк. Өз эме кылабыз. Мындан байрак кетип берели. Азыр алар кайра жакка алып келебиз десечи. Жок, бир жерге барып, олар кетет. Таңса панса кылып туралы. Анан одан нары кетип калалы. Алар канчада келет экен? Ошентет. Бер отуруп коймула. Каерде экен? Келгениңерге рахмат. Эсен аман жетип алайлы. Ар дайым ушинтип чогулуп жүрө берели жакшылыктарда. Эми мына жакында дагы чогулабыз. Үй той кылам, ошого да чакырайын, э. Эсен аман жетип алайлы. Аралай бастым шақтарын, Баққан соңын турбаймын да, балалы кезде таштады. Мендегі жылдықта классташтар менен балыққа келіп, отырға келдім. Сендегі 20 жылдықта классташтар сыйын көрүп келгенмин. Баракелде. Түшпөйм астар, да булар. Ана Чирчик жака бара берсин, биз ошол жака бара беребиз. Эме мындайынан жолдон жолугабыз дейт. Аса жолу бар экен го. Келет, ошо эмес эле, бери жактан билет. 29-унда жеңеме тоок союп берем. Сыйлаймын десе. Я кайерге болду, Чөжө соёт, чөжө соёт деп койсоң. Ой эле денче эне. Бир чанач кымызы менен. Айтат, өзүң өзүң эле. Кой эле соём деп койсоң. Сиңдиңиздер майрам урсак бериңиз. Бийлеңиз, ырдайбыз чогуу, кел. Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пары слов. А не добрый вечер, а не добрый вечер. Твой станет ночь темною весной. 738, машина алып койгончу, 738. А не добрый вечер, станет ночь темною весной. И все вместе. И снова седая ночь, и только не. Али жакшы градус кире экен, а? Машина, алкоголь 838. Ичкерда. Oh yeah, shake it, mama. You make me wanna shake it, feel so good. I think I like it. I think I love it. You think I like it? I know I love it. You think I like it? I think I love it. You think I like it? I know I love it. You think I like it? I think I love it. You think I like it? Жигиттер, чарчаган жоксуңарбы? Чарчабагыла. Биринчиден, мугалимдер келбептир, э. Мугалимдериңерге да чоң ыраазычылык. Ушундай силердей кыздарды тарбиялап, уядан учуруп, мына Кудай буйруп, толук бойдон кайра 20 жылда келдиңер. Буга да шүгүр. Силерди да куттуктайм. Ар дайым бар болгула. Ар бириңер үй бүлөңөрдүн жарыгы болуп жүрө бергиле. Очогуңар эч качан оту өчпөсүн. Жигиттерге дагы бир жолу куттуктайм мааракеңер менен чын жүрөктөн. Мындай маарака эми болобу да, болбойбу, ушунчалык, ушунча көп чогулабызбы да, чогулбайбызбы, эми Кудай билет. Бул бешенебизде бар нерсе, качып кутула албайбыз. Ошондуктан ошо дагы бир жолу куттуктайм. Кыздарга, силерге рахмат, ушундай кылып дасторконуңарды жайып, балдарды сыйлап, ушундай сый көрсөтүп атасыңар. Буга да чексиз ыраазыбыз. Ушу 20 жылдык жолугушубуз жакшы болсун. Кыздар, силерге рахмат, ушунча бизди сыйлап, урматтаганыңар үчүн. Балдар, силерге да 20 жылдыгыңар менен ар дайым жакшы күндөрдө жолугуп жүрө берели. Алган жарыңар менен бактылуу болгула. Балдарыңардын урматын көрүп, кыздарыңардын кызматын көргүлө. Ушу ар дайым жакшылык күндөрдө жүрө берели. Жигиттер, кыздар, сиздердин бүгүнкү 20 жылдык мааракеңер менен дагы бир жолу куттуктайбыз, а. 2 күндөн бери аябай жакшы жолугушуп, жакшы баягындай бири бирибизди сыйлашып, жакшы күндөрдү өткөрүп атабыз. Кудай буюрса, мындан кийин дагы жакшы күндөр алдыда деп ойлойм. Ар дайым ушундай чогулуп, биргеликте ынтымактуу, талашканыбыз сый болуп, биримдикте бул чек болбосун. Мындан дагы жакшы күндөрдү биргеликте чогуу тосконго Кудайым насип кылсын. Баардыгыңарды ушу дагы бир жолу 20 жылдык мааракеңер менен куттуктайм. Аман бололу, бактылуу бололу, эсен бололу. Катарыбыз кемибей, ушундай жакшы күндөрдүн үстүндө жүрө берели. Ура! 20 жылдыгыңар менен, жигит, кыздар, бактылуу бололу, үй бүлөңөргө бакыт, тынчтыкта бололу. Рахмат силерге. Классташтар, кыздар, балдар жана аяштар, эмне демекчибиз? Бүгүнкү баарыбыздын 20 жылдык мааракебиз менен баарыңарга ак жол, ар дайым кайсы жерде жүрбөгүлө, маңдайыңар жарык болсун, маңдайыңардан күлкү кетпесин, сыйлаш, талашканыбыз сый болсун, ар бирибиздин үй бүлөбүзгө бакыт талай болсун, Аллахым эки дүйнө бактылуулугун берсин. Бири бирибизден өткөн кеткен катачылык, туура эмес нерселер болсо, бири бирибизди кечиришели. Мындан ары каттообуз дагы бекем болсун. Ар дайым чогуу ак дасторкондун алдында бири бирибиз менен чогуу сый гана, сыйдын гана үстүндө сыйлашып гана жүрөлү. Ушул убакка бизди жеткирген Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Ушу айткан ой тилек максаттарыбыздын баардыгы ишке ашсын. Бактылуу болгула. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү отурушка келген досторубуз, классташтарыбыз, аяштарыбыз, эмне дейбиз? Бүгүн да бир жакшы күндүн себепчиси болуп отурабыз. Кыздарыбызга чоң рахмат. Ушинтип балдарга сый көрсөтүп, дасторкон жайып, чай берип атышат. Булар дагы үй бүлөлөрү менен бактылуу болсун. Калган досторубузга иштерде ийгилик каалайбыз. Ушундай 20 жылдык баардыгыңардын майрамыңар менен куттуу болсун. Эч качан катарыбыз кемибесин. Ынтымакчылыкта, достукта ушинтип кездешип жүрө беришти Аллах насип эткен болсун. Рахмат баарыңарга, куш келипсиңер. Классташтар, мына бүгүн 20 жылдык юбилейибиз баарыбызга кут болсун. Баарыңардын юбилей күнүңөр менен куттуктайм. Ушу мына жакшы күндө, жакшы дасторкондун үстүндө мына кыздарыбыз, баардык жакшы балдарыбызды сыйлап отурушат. Ошо мына кыздарыбызга чоң рахмат. Ошо үй бүлөлөрүндө бактылуулук болсун, эч качан оорушпасын, жакшылыктардын үстүндө жүрө берген болушун. Жана ушундай эле ушул 20 жылдыкты уюштурган, мына баарыбыз аракет кылдык, бирок особый отметка кылып кеткенге Тынчтык досубузду аябай чоң белгилеп кетишибиз керек. Бул жүгүрбөсө, мынчалык деңгээлде өтпөйт деп ойлойм. Бирок Тынчтыктын мына 20 жылдык юбилейибизге салымы аябай абдан чоң болду да. Ушуну балдар баары эле моюндашат. Ошо анан мына кыздардын үй бүлөлөрүнө бактылуулук каалайм. Ошо бала чакалардын урматын көрүп, кыздардын кызматын көрүп, ушул жакшы жакшы бактылуу карылыкты каалайм. Ассалому алейкум! 20 жылдыктын кеченин жигиттери жана кыздары, баарыңыздарды ушу акыркы коңгуроо бүтүрүүчү майрамы менен куттуктайм. Аябай жакшы өтүп атат. Кудай кааласа, баарын тойду өткөрдүк аман эсен. Дальше уланып атат. Алдыңкы программалардын ортосуна келип калдык. Кудай кааласа, ошо программалар менен кетип атат. Аябай жакшы, күчтүү деңгээлде өтүп атат бүгүнкү кече. Мына кыздарыбыз, 11-Б класс жана 11-А класстын кыздардын сыйлап аткан сыйында отурабыз азыр, данный время. Кыздарга чоң рахмат, ыраазычылык чоң кыздарга. Будан нары дагы ушундай катташыбыз бекем болуп, ар дайым ушинтип оюн күлкү болуп, ойноп күлүп жүрө берели. Катташыбыз, достугубуз бекем болсун. Ура, 86 жылкылар! Рахмат баарыңыздарга. Ассаламу алейкум, урматтуу классташтар, кыздар, балдар! 20 жылдык юбилейиңиздер менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктаймын. Мына көптөн күткөн 20 жылдык юбилейибиз келип, кубанып отурабыз. Баардыгыбыз жолугушуп, бири бирибизди сагынып, жүз көрүшүп отурабыз. Абдан кубанычтамын. Бүгүн мына классташ кыздарыбыз, классташ балдарыбызды сыйлайбыз деп атайын чакырып, ушу ресторанда бизди сыйлап отурат. Биз абдан ыраазы болуп отурабыз. Классташ балдарыбыз, рахмат, кыздарыбызга чоң рахмат. Кыздарыбыздын ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрдө бакыт болсун, үй бүлөлүк бакыт болсун. Бала чакаңыздар менен, жолдошуңуздар менен бактылуу өмүр сүрүңүздөр. Сиздерге чоң рахмат, сыйыңыздарга чоң рахмат. Эми ана капчыгалар. Не дейсем, ушу классташтарыбызды 20 жылдык мааракеси менен куттуктайбыз. Ушу ар дайым эле ден соолукта болсун, өмүрлүү болсун, бала чакасы менен көп жашашсын. Баардыгын көргөнүмө кубанычтамын. Классташтарым баарын 20 жылдан бери көрө электери бар, ошолорду көрүп кубанычтап, балалыгыбызды эстеп, мектебибизди эстеп, балалыгыбызда болгон окуяларды эстеп, күлүп жайнап отурабыз. Баардыгына ийгилик, ден соолук, өмүрлүү болушсун. Эң главный ден соолук. Калгандарына, ушунун баарына ийгилик каалайм. Дальше дагы ушинтип ынтымакта, биргеликте, жакшы уюшумдуу болуп, 25 жылдыкка чогулалы, 30 жылдыкка чогулалы. Ушулардын баардыгынын келечеги кең болсун. Кубанычтамын баардыгын көргөнүмө. Мен ойлойм, мага чейин баардык жакшы сөздөр айтылса керек. Анан мен мага чейинки айткандардын баарына кошулам. Анан менден кийин мен акыркы сүйлөп калдым окшойт. Эмне дейбиз? Кыздарга чоң рахмат сыйына. Анан үй бүлөлүк бакыт каалайм классташ кыздарыбызга. Баары бактылуу болсун, ден соолуктары чың болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Чоң рахмат. Улуу урматтуу биздин классташтар, биздин тирегибиз десек болот, 20 жылдыгыңар куттуу болсун! Ар дайым ынтымагыңар бекем болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Бул дасторкондор атайын силер үчүн жасалган. Жашоодо кандай сыноолор болбосун, сабырдуулук менен, акыл менен, кандай десем дагы, адеп ахлактуу менин классташтарым бар деп ишенем. Кандай кыйынчылыктар болбосун, пендебиз, ар түрлүү ката кетет, ошонун баардыгын сабыр менен чечкенге аракет кыласыңар деп үмүттөнөм. Үй бүлөңөргө терең бактылуулук каалайм. Силерди ушул жашоого жараткан ата энеңер маңдайыңарда бар болсун, төрүңөрдүн көркү болсун дайыма. Силердин жакаңарды агартып жүргөн келинчегиңерге терең ыраазыбыз. Дасторкондор силер үчүн жайылган, тамагыңар да таттуу болсун. Дагы бир жолу жалпы 20 жылдык майрамыңар куттуу болсун! Айбек, кечээден бери созулуп аттың эле го. Урматтуу менин классташтарым, куш келипсиңер! Ушу 20 жылдык мааракеңер менен куттуктайм. Силерге эмне демекчимин? Үй бүлөлүк бакыт, ден соолук. Ушу Алладан кандай тилек максат кылсак, ошо тилектериңерге жеткиле. Мына келинчеңер менен бактылуу болгула, арабыз кемибесин. Дагы бир жолу ушу ден соолук баарыңарга. Куш келипсиңер! Бизден кеткен болсо, кечирим сурайбыз кемчиликтер болсо. Эми көп эле болуп калды окшойт дейм кемчиликтер. Ушу урматтуу классташ балдар, ал менен түбөлүктүү жарлары, баарыңардын майрамыбыз менен. Эми күйөөлөрдүкү болгондон кийин силердики дагы майрам, биздики дагы майрам. Ошо куш келипсиңер! Жолугушканыбызга аябай кубанычтамын. Ошончо уюштуруп, бизди чакырганыңарга чоң рахмат. Алла Таалам ыраазы болсун силерге. Үй бүлөлүк бакыт, ден соолугуңар чың болсун, бала чака менен ынтымактуу үй бүлөлөрдөн болуп жүрө бергиле. Мындан ары дагы сыйлашып, катташып дегендей, бар болгула, аман болгула. Урматтуу 20 жылдыктын күнөөкөрлөрү, бүгүнкү 20 жылдык жолугушуу майрамыңар кут болсун! Майрамды башын баштаган балдарыбыздын башы аман болсун! 20 жылдыкка уюштурган балдар болгон үчүн, мына анын шылтоосу менен биз, кыздар, келип отурабыз. Чакыруу кат болгон үчүн анын шылтоосу менен анын аялдары келип, алар менен таанышып отурабыз, кудай кааласа деп. Бул каттоонун башы болсун. Дагы эмне дейм? Баардыгыбызга бул ошо жалпы эле майрам болуп калды бул күндөр. Ар бир үйгө бакыт таалай каалайм, ынтымакчылык каалайм, аманчылык каалайм сиздерге. Башыңыздарга конгон куш бакыт көптөгөн жылдарга узасын, бала чакаңыздар менен аман болуңуздар. Ошо дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Балдар, ошо биздин мына 20 жылдык майрамыбыз менен общий силердин дагы куттуу болсун, ден соолугуңар чың болсун, семьяңар менен бактылуу болгула. Балдарыңар менен тынччылыкта болгула, ушундай ак дасторкондо досторуңар менен, тууган уруктар менен ар дайым жакшылыктардын үстүндө болгула. Биздин да мына сыйыбызды көрүп атасыңар, ыраазы болгула ушуга, аз да болсо чоң көрүп дегендей. Ооба, дагы мындан дары дагы жакшылыктарда жолугушуп жүрөйлү, жакшы нерселерди ошо жакшы өткөргүлө, жолугушууларды чогуу өткөрөйлү мындан бул жагын дагы. Майыл, жакшы тоскула. Бүгүнкү 20 жылдыгыңар куттуу болсун, майрамыңар кут болсун. Кыздар, Б класстын кыздары, А класстын кыздары, баарыңыздарга сыйыңарга рахмат. Силерге ден соолук, узун өмүр, иштериңерге ийгилик. Ар дайым ушундай жакшылыктарда эле гана жолугушуп эле жүрө берели. Анан аяштар, самое главное, аяштар да силерге да рахмат. Ден соолукта болгула, ар дайым жакшылыктарда эле гана жолугушуп жүрө берели. Баарыбыз ортобузда только ынтымак эле болуп жүрө берсин, талашканыбыз сый болсун. Ошо 20 жылдыгыңар куттуу болсун, баарыңарга ынтымак, ден соолук. Эле 20 жылдык мааракеңер кут болсун. Биз чындап окууну бүткөнүңөргө 20 жыл болсо, почти 20 жылдан бери биз бирге экенбиз. Кудайга шүгүр, миң мертебе, только жакшылыктарда жолугушуп келатабыз, ойноп, күлүп, жыргап эле. Ушул нерсе дагы улана берсин. Алдыда балдар чоңоюп келатат, жана эле силердин кыздарыңар айтты, каташып жүрөйлү, мындай кылайлы деп. Ушул нерселердин баары ишке ашып, ушинтип ойноп жүрө берели дагы 30 жылдыкта, 40 жылдыкта. Баары ушул компаниянын баардыгы ден соолукта бирге болуп эле, калган келгендердин баарына ден соолук, иштерине ийгилик, үй бүлөлөрү менен аман болушсун. Мен биринчиден ушул чоң майрамы менен куттуктайм балдарды, кыздарды. Мен аяштарыма, ары досторума, классташтарыма чоң ыраазычылык билдирем. Бизди, кыздарды чогултуп, ушундай маанайыбызды көтөргөндөрүнө чоң рахмат. Баардыгына иштерине ийгилик, үй бүлөлөрүндө тынчтык, бейпилдик болсун жана ар дайым жакшылыктарда бөлүшүп, бири бирибизди сыйлашып, дасторкондорубузду жакшылыктарга жайып эле жүрө берели. Дагы бир жолу чоң рахмат. Нурзин эже, Нурсил эже, А класстын кыздарына, Б класстын кыздарына терең ыраазычылыгымды айткым келди. Ушунча адамды бириктирип, мына мисалы, мен кечээ бүгүн таанышып, ушундай аяштарды, ушундай эжелерди мындай таанышканыма абдан кубанычтамын. Ушу сиздерге рахмат, бар болуңуздар, ошо ынтымакта болуңуздар, тынч болуңуздар, баардыгыңыздар ушу только ушу сыйдын үстүндө жүрүңүздөр, жора жолдошторуңуздар менен. Ушул жерде кандай жакшы тилектер болсо, ошонун баары кабыл болсун. Сиздерге чоң рахмат, ушинтип баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, сыйыңыздарга чоң рахмат, бар болуңуздар, 20 жылыңыздар кут болсун. Майрамыңар кут болсун, ден соолугуңар болсун, мындан дагы көбүрөөк жакшы жакшылыктарда көп көп жолугушуп жүрө берели. 322 Kia, 637 Nexia. Бакубатчылык, иштерине ийгилик, ушу үй бүлөсү менен бактылуу болсун. Дагы бир жолу ушу 20 жылдык майрамы менен куттуктайм баардыгын жана кечээден бери айтылып келаткан каалоо тилектердин баардыгы кабыл болсун. Ар дайым ушундай ынтымагыңар бекем болсун. Ассалам алейкум, кутман кечиңер менен, кымбаттуу 86лар, аяштар, 86нын сулуу сулуу сымбаттуу кыздары, 20 жылдык юбилейиңер кут болсун! Ушундай жакшы күндөргө, жакшы мааракелерде жолугушуп отурганыбызга Аллах Таалага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Мындан кийин да ушундай жакшы дасторкондо, жакшы сыйда жолугалык. 20 жыл эмес, кийинки да 30 жылдык, 40 жылдык болуп жолукканды насип кылсын Кудайым. Анан 86нын сулуу кыздары бизди сыйлап, Нурсила, бизди сыйлап, 86лар чакырып койгондоруңарга. Ушинтип биз негизи эркектерди чакырат деп эле ойлогонбуз, анан келиндерди деп дагы сыйлап чакырганыңар үчүн чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Жалпы келиндердин атынан чоң ыраазычылык силерге, рахмат чоң. Юбилейиңер кут болсун! Ассалому алейкум, ушу урматтуу 2004-жылкы бүтүргөндөр, баарыңарга биринчиден эмне дейбиз? Ден соолук, узун өмүр, бала чакаңар менен аман болгула, ата энеңер менен, баардык тууган уругуңар менен аман болгула, бактылуу болгула, эч качан баягындай жамандык көрбөгүлө. Баарыңарга ден соолук каалайм. Дагы эмне дейбиз? Ушу анан ушу кыздарга ушинтип стол жасап сыйлап аткандарына аябай ыраазычылык билдиребиз. Баарыңарга ден соолук, баарыңарга ушул сүйгөн жарыңар менен аман болгула, бактылуу болгула. Баарыңарга эмне дейбиз эми? Ушу баарыңарга аманчылык, узун өмүр, аман болгула, бала чакаңар аман болсун. Дагы Кудай кааласа, дагы жолугабыз дегендей, ошого жеткизсин Кудайым. Аман болгула, бактылуу болгула. Консул комиссия, главные свидания и все наши все приглашаем на компании 49 на. Эч нерсеге тилегениңерди Аллах кабыл кылган болсун. Чайыңарга чоң рахмат. Кудай кааласа, азыр толук айта албай калдык, мына өзүнчөдачы. Эртеге дагы маяккада жолуксак, калган толуктап бата беребиз, хорошо? Анан кийин чайыңарга терең ыраазычылык билдиребиз. Мына жалпы досторубуздун атыбыздан, мына аяштардын атынан терең терең ыраазычылык. Рахмат силерге. Бактылуу болгула. Рахмат.